2024 жылдын май айында бул конут тилкеси жаңы 2 учак менен толукталат. 80 орундуу турбовинттүү учактар Манас аэропортунун бюджетинин эсебинен алынган. Ал үчүн 12 миллион доллар бөлүнгөн. Күтүлүп жаткан учактар 2013 жылы Канадада чыгарылган. İçki kattamlarda teyleген ava gemeleri Manas El Aralık Aeroportu'nun aldında жаңыдан түзүлгөн Asman Airlines aviakompaniyasına karaydı. Uçurda uçaktarga kычкылтек системасы орнотулууда. Анткени биздин өлкө тоолуу аймак болгондуктан жарандык авиациянын талабы боюнча алар сөзсүз түрдө аталган система менен жабдылашы керек. Bombardier Q400 -8 деген самолет алдык. 2013 жылкы деген самолеттор бул авиацияда жакшы эле жылдарда бул бөлөк көп самолеттерди бизде колдонуп жүргөн самолеттер булар 90 жылкы самолеттер көбүнчө 90 80 жылкы самолеттер бар. Бул авиацияда 2013 деген бул жакшы жылды билдирет. Турбовинтовой бул авиацияда самолеттер баягы тип двигатели реактивный турбовинтовой болуп бөлүнөт. Анан биз эмне үчүн турбовинтовойго токтодук? Анткени болсо bu ekonomikaga öte köp tasir bereткен. Asman Airlines туундуу авиакомпаниясына жерде тейлөөдө жана күйүүчү майга жеңилдик берилет. Ага ылайык билеттердин баасы төмөн коюлат. Келерки жылы авиакомпания дагы 2 учакты сатып алууну пландоодо. Asman Airlines'te Kudayın buyursa mayda samolyotlar gelgenden kiyin biz запускать эткенде biz дагы азыр мына коммерческая служба бардыгына задача койдум мен. Частный агенттер аркылуу сатпайбыз. Бизде өзүбүздө платформа болот. Кайсыл жерден ар бир жаран өзү кирип сатып ала турган. Же бир азыр сүйлөшүп көрөбүз, бир мобильное приложение. То есть ошол эле привязка кылабыз. Может быть, бүт могул электронный платежи барго, ушундай эле өзүңүздөр киресиздер дагы ошко, например, билет алдыңар и всё. Силер ошондо bizden эле аласыңар, напрямую Asman Airlines'ın özünün özünün басы менен аласыңар. Эч кандай ортодогу агенттер, жемелерди киргизбегенге азыр ошо бир моделди ойлоп чыгабыз да. Manas аэропорту дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрү менен кызматташуу багытында келишимдерди түзүдү. Жакын арада Кыргызстандан Өзбекстанга, Кытайга, Египетке жана Вьетнамга түз аба каттамдарын ачуу пландалууда. Ал эми октябрь айынын соңунда Шарм-эль-Шейх Бишкек сезондук чартердик рейси жана Нячан Бишкек ава каттамы ачылат. Бул ава жүргүнчүлөрүнүн жана ава линияларынын санын көбөйтүүгө өбөлгө түзөт. У нас есть хорошие продвижения за последние. Акыркы жылы биз жакшы ийгиликтерге жетиштик. Исламабад, Бишкек, Лахор, Бишкек сыяктуу көптөгөн жаңы багыттар ачылды. Сияйн, Бишкек жана Сеул, Бишкек түз ава каттамдарынын ачылышы биз үчүн жетишкендик болду. Август айынан тарта Жида, Бишкек, Жида ава каттамында ачууга жетиштик. Алардан тышкары бир нече каттамдарды жандандырдык. Булар Астана, Бишкек, Грозный, Бишкек жана Махачкала, Бишкек. Чет элдик авиакомпаниялардын борту Кыргызстанга конуу үчүн бардык шарттар түзүлүүдө. Өлкөнүн бардык ава майдандарында оңдоо иштери жүргүзүлүүдө. Мисалы, Каракол аэропортунда учуп-конуу тилкеси узартылууда, Таласта аэровокзал комплекси курулууда. Нарында имараттын өзүндө курулуш-монтаждоо иштери аяктады. Баткен аэродромунда реконструкциялоо иштери да соңуна чыкты. Чаткалда да ава майданы курула баштайт. Ал эми Кербендеги ава майданы жакында ишке берилген турат. Казарманда болсо өзүңүздөр билгендей 80-чи жылдары аэровокзалы салыныптыр. Анын ичин тышын оңдоо түзөө иштери бүтүп, азыр Минтранс учуп-конуу тилкесин дагы ремонт иштерин жасап бүтүрдү. Азыр ал жерге дагы уже мына жакын арада уже рейстерди карап, уже ачканга уже ниет коюп жатабыз. Буюрса, казармандыкы баягы биринчи бүткөн региональный аэропортторубуздун бири болуп уже бүгүнкү күндө уже саналып турат. Manas El Aralık Aeroportu'nun ökülderi aeroportun bazasında ötkörü jöndömdölügü saatine 1,5 mingden kem emes jaңы аэровокзал куруу пландалып жатканында кошумчалашты. Альбина Айбекова, Асқар Маратов, ЛТР, Чүй облусу.